Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Мына кайрадан эле амандашып турабыз. Бүгүнкү чыгарылыш мына Бирлик айылында, Ноокендин Бирлиги. Азыр ушул быштыны тартып маалыматын беребиз. 3 жаш дедиң, а? Ооба, жазга жаңасы бул. Жазга жаңасы. Ассалому алейкум, сенин өзү аты жөнүң ким болот? Султан. Султан. Бул ат сеники? Ооба. Маалыматы жакшы элеби? Жакшы, жооп. Атка жооп. Ооба. Анда башынан баштап суроолорду берейин. Түбү? Кара Дарыядан келген. Кара Дарыянын аты. Ооба. Качан келди колго? Колго бир 2 ай болуп калды. Демек Өзүм багам деп алдым эле атты, үйүнөн барып аксакалдан алгам. Бул кандай аттарга барат экен бул? Эми лина көп, мен лина куубайм. Аттын сынагына карап эле ала берем. Атта багуу жок туурасы. Ушул бала тынбай улакынан калбайт каякта. 2 айдан бери чабып атасыңар. Ооба. Эки үч адам чарчатат бир улак. Мына. Боюн тарттыңарбы? Бою 1.60ка жооп. Мына. Туугандар, 3 жаш экени. Бою эме сыны жакшы экен. Мына кабагы, мойну. Анан могул жерде А деген тамга басылган экен. Атты бакса оңор эмес. Чоң ат экен. Маңдайынан да көрсөтөйүн. Тумшугу, көкүрөгү. Бирок акыйкатта аты арык экен. Кароо жок экен. Бул дыйкандын колунда эле турган бекен, а? Ооба, дыйкандын колунда. Ушул нары жака бастырып барып келип көрсөтөлү. Мына. 3 жаш. Улакка салып үйрөтүп коюшуптур. Жебитиши кандай экен бул? Жакшы эле жейби экен өзү? Жейт, берсең жейт экен. Көрүнүшүнө өңгүлүктөй. Анан бул бааны кандай коесуң? Бааны өзүбүз айылда деле жакшы эле сурап атат. Элге салайын дедим. 190 000 деп атам. 190 000. Ооба. Кем болот, э? Болот экен. Буту колу таза. Таза. Эми бул жаш нерсе үйүрдө жүрө элек болсо керек. Үйүбүздө төрт беш жерде жүрдү дейт. Ээси. Чоң эле аксакал экен. Эми бул жазга чыкса асый болот да, э? Аси, эми аси болду. Асый болду. Ооба. Быштысында эми үйүр басып калыптыр да. Ооба. Анда. Бул кой берип койсок кандай болот ошол жака? О турбадан абайлайсың да? Ошо нарактан чыгып келейин. Нар жактан. Эми азыр мына мектептин территориясына чыкпай эле коелу. Жер жумшак, стадионду бузбайлы. Ушу чет жактан бир чуркатып көрсөтүп коебуз азыр. 190 000, достор. Мына. Жакшы. Болду, болду. Могул жерге келип, оңго солго дагы поворотторун көрсөтүп койчу. Повороттор жайында. Айландыра бер жайында болсо. А, жандан ашу. Алдыга жарайт да ага. Эми жакшылап багып койсо, буюрса. Мына. Кимге кызык болсо чалып, келип дагы жакшылап текшерип алып кете бересиздер. Мына. Адрес Нокен району, Бирдик айылы. Телефон номериңи айтып койбойсуңбу? Өтсөк. 555. 555 менен Мен 96 46. WhatsApp бар. Бар. Связь WhatsApp иштейт. Алмашы жолу болобу мындай? Башка өспүрүм берип үстүнө. Жок, сатайын дедим эле. Акча керек. Ооба. А, Үйдө кароого адам жок. Досум дагы кетет Москвага. Жакшы. Мына, туугандар. Маалыматты колдон келишинче бердик. Лайк басып, каналыбызга жазылып, жакшы жакшы ой пикирибизди жазып калтырып кетебиз.